Саламатсыз арбы балдар. Кутмандуу күнүңөр менен. Анда эмесе кайрадан 11-нчи класстарга арналган физика сабагыбызды баштайлы. Балдар, бүгүн силер элементардык бөлүкчөлөр менен таанышасыңар. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбыздын темасы элементардык бөлүкчөлөрдүн касиеттери деп аталат. Бүгүнкү сабакта биз элементардык бөлүкчөлөр, антибөлүкчөлөр жана алардын касиеттери жөнүндө маалымат алабыз. Элементардык бөлүкчөлөрдү каттоо ыкмаларын түшүнөбүз. Балдар, элементардык бөлүкчөлөрдү карардын алдында биз атомдун түзүлүшүнө бир сыйра токтолуп кетели. Силер билесиңер, байыркы грек окумуштуусу Демокрит дүйнөнүн түзүлүшүнүн атомдук окуусуна негиз салган. Ал атомду бөлүнбөс бөлүкчө деп атаган балдар. Демек, бардык заттар атомдон турат деген. Бул атом бөлүнбөгөн бөлүкчө болуп эсептелинет. Андан кийин атомдун түзүлүшүн Резерфордун планетардык модели толуктаган. Бул планетардык моделде атомдун борборундай оң зарядталган ядро, анын айланасында электрон жүрөт деген. Ал эми андан кийин ошол ядронун ичинде протон жана нейтрон деген бөлүкчөлөр бар экени табылган. Протон оң зарядка ээ, ал эми нейтрон болсо зарядка ээ эмес. Бул ядроны айланып жүргөн электронубуз терс зарядка экендигин билесиңер. Андан кийин балдар, мына ошол протондун, нейтрондун ичинде дагы майда бөлүкчөлөр бар экендиги табылып отурат. Андан башка дагы антибөлүкчөлөр бар экен. Мына бүгүн биз болсо мына ушул элементардык бөлүкчөлөр жана антибөлүкчөлөр жөнүндө маалыматтарды алабыз. Анда эмесе элементардык бөлүкчө деген эмне? Биз алгач элементардык деген сөздүн өзүнө токтололчу. Элементардык деген бул жөнөкөй дегенди билдирет. Бир мааниси, экинчи мааниси болсо элементардык нерселердин фундаменталдуу негизин түзгөндүгүн түшүндүрөт. Андан сырткары элементардык бөлүкчөлөрдүн негизги жана өзгөчө касиети бул алардын өз ара айлануулары болуп эсептелинет. Мындан балдар, силер билесиңер, 1932 жылга чейин элементардык бөлүкчөлөр белгилүү бөлүкчөлөрдүн арасына биз электронду, протонду, фотонду жана нейтронду 1932 жылы кошконбуз. 1932 жылга чейин электрон, протон, фотон белгилүү болсо, 1932 жылы нейтрон белгилүү болгон. Азыркы учурда балдар, 350'ге жакын элементардык бөлүкчөлөр белгилүү. Бул сан өсүшү дагы мүмкүн. Элементардык бөлүкчөлөрдүн көпчүлүгү туруксуз болуп эсептелинет. Табиятта өз алдынча боло алган учурда туруктуу деп эсептелген элементардык бөлүкчөлөр бар. Булар болсо фотон, электрон, протон жана нейтрино. Балдар, мына ушул элементардык бөлүкчөлөр туруктуу деп эсептелет деп айтабыз, бирок булардын туруктуулугу дагы кандайдыр бир салыштырмалуу. Ал эми башка элементардык бөлүкчөлөр, азыр биз элементардык бөлүкчөлөрдү кээ бирөөлөрүнө токтолуп кетебиз. Мына бул бөлүкчөлөр болсо, кандайдыр бир убакыт ичинде жашап эле кайра жок болуп турушат. Мына элементардык бөлүкчөлөрдүн негизги касиеттери катары алардын массасы, электрдик заряды, кванттык сандары, башкача айтканда спини, анан жашоо убактысы бул элементардык бөлүкчөлөрдүн негизги касиеттерин туюндурат. Элементардык бөлүкчөлөр жалпысынан 4 класска бөлүнөт. Фотондор, лептондор, мезондор жана бариондор деп. Көрдүңөрбү балдар? Биз буга чейин протон, нейтрон, электрон, фотон деген гана элементардык бөлүкчөлөр бар деп ойлоп жүрсөк, мындан ары биз бөлүкчөлөрдүн бир нече түрлөрү менен таанышабыз. Бир эле убакта өзүн толкундук жана бөлүкчө касиетин көрсөткөн элементардык бөлүкчө болуп, бул фотон эсептелинет. Бул фотонду силер билесиңер балдар, бул тынч турганда жашабайт. Бул дайыма кыймыл учурда гана жашай турган бөлүкчө. Фотондун бар экендигин Планк айткан жана мына фотондун толкун узундугун Луи ди Бройлдун теңдемеси аркылуу таба алабыз. Луи ди Бройль 1924 жылы мына ушул теңдемесин таап чыккан. Бул теңдеме аркылуу бардык элементардык бөлүкчөлөр толкундук касиетке ээ боло тургандыгын айтып чыккан. Ушул формула негизинде далилдеп алабыз биз.
мына ушул бөлүкчөлөрдүн толкундук касиети белгилүү болгондон кийин оптикада абдан көп ийгилик жаралган. Жарык толкундар балдар бир эле учурда бөлүкчө жана толкун болбойт эсептелет дегенбиз. Анын толкундук касиетин биз фотон деп дагы айтып коебуз, э? Андан кийин балдар лептондор. Бул лептон деген сөз жең эл дегенди түшүндүрөт. Лептондор негизинен бир нече бөлүкчөлөрдөн турат, бирок бизге болсо кээ бирин гана айтып кетсек болот. Лептондордун жалпы саны 12 деп айтылып жүрөт, ал эми силер экрандан болсо кээ бир гана түрлөрүн көрүп атасыңар. Буга электрон, мюон, тау, электрондук нейтрино, мюондук нейтрино, таулук нейтрино деп айтабыз. Андан кийин мезондор деп аталат. Мезон деген сөз бул орточо дегенди түшүндүрөт. Бул эмне үчүн орточо дегени? Бул массалык саны боюнча айтылып атат да. Биринчиси жеңил болду, эми бул орточо мезондор. Бул мезондор дагы бөлүнөт балдар. Пиондор, камезондор, анан этамезон деп бөлүнөт. Мына ушул жерде дагы бөлүкчөлөрдүн белгилениши көрүнүп атат. Биринчи строкада бул ошол мезондун өзүнүн белгилениши болсо, ал эми антибөлүкчөсү, биз андан өтүп кетебиз, антибөлүкчөсүнүн белгилениши, ал эми бул болсо массасы болуп эсептелинет. Бул 264 электрондук массага барабар дегенди билдирет да. Мисалы пиондор пи, ал эми андан кийинкиси заряды, заряды жок экен. Мисалы биринчи пионду карай турган болсок, жашоо убактысын көрсөтүп атат. Жашоо убактысы 1/83 көбөйтүлгөн 10^-16 даражасындагы секунданы берип атат. Демек мындан кийин балдар, мезондордон кийин дагы бариондор деп айтылат. Бариондордун дагы бир нече түрлөрү бар балдар, бирок буларды азыр биз дагы токтолобуз. Бул жерде сүрөттө силер барион деген сөздү оор дегенди түшүндүрөт экенин көрүп турасыңар. Бариондор болсо, булар башка элементардык бөлүкчөлөргө караганда булардын массасы чоңураак болгондуктан оор бөлүкчө катарында каралат. Мында буга жөнөкөйлөрүнө протон, нейтрон, анан гиперон деп коебуз. Мына булар болсо ичинде балдар кварктардан турганын көрсөтүп атат. Демек мына ошентип булар бир нече майда дагы элементардык бөлүкчөлөрдөн куралгандыктан биз буларды оор бөлүкчө деп айтып коет экенбиз. Булардын жашоо убактысы дагы кичинекей. Эми жалпылап ушул элементардык бөлүкчөлөрдү биз таблицага түзүп карай турган болсок, силер экрандан көрүп атасыңар балдар. Мына бөлүкчөлөр фотон, нейтрино, электрон, лептондорго кирген, мезондорго, анан бариондорго кирген бөлүкчөлөрдүн кээ бирөөлөрүн гана токтолуп атабыз. Биз айттык, азыркы учурда 350 жакын бөлүкчөлөр бар балдар, элементардык бөлүкчөлөр, алардын бардыгына токтолгон жокпуз, кээ бир гана белгилүү бөлүкчөлөргө токтолуп атабыз. Ал эми бөлүкчөлөрдүн символикалык белгилениши да силер экранда көрүп турасыңар. Массасы берилип атат. Андан кийин бул масса болсо электрондун массасы менен туюндурулуп атат да. Ал эми андан кийинки бөлүкчөдө бул заряды көрсөтүлүп турат, э? Андан кийинкиде жашоо убактысы. Мына ошентип силер экрандан бир нече элементардык бөлүкчөлөрдү көрүп атасыңар балдар. Бул символикада белгиленип атканы биринчисинде ошол бөлүкчөнүн өзү белгиленип атат, ал эми экинчисинде болсо ошол бөлүкчөнүн карама каршы белгисиндеги бөлүкчө болуп атат. Балдар, жаратылышта ушул дээрлик бардык биз билип аткан бөлүкчөлөрдүн бардыгы бул өздөрүнүн карама каршы бөлүкчөлөрү болот да. Мисалга бир гана фотондун эле антифотон, бул фотонго эле барабар, фотондун антибөлүкчөсү болбойт. Ал эми нейтринодон баштап же электрондон баштап карай турган болсок, ар бир бөлүкчөнүн карама каршы өзүнө массасы окшош, бирок белгиси боюнча карама каршы бөлүкчөсү болуп эсептелинет. Мындай бөлүкчөлөрдү болсо антибөлүкчөлөр деп атап коебуз. Эми балдар, мына силер бөлүкчөлөр, элементардык бөлүкчөлөр боюнча маалымат алдыңар. Элементардык бөлүкчөлөрдү биз баштагандай эле протон, нейтрон, электрондон баштай турган болсок, фотондон,
Андан жүрүп отуруп бир нече элементардык бөлүкчөлөрдү таптык дейли. Бир нече элементардык бөлүкчөлөр менен тааныштык дейли. Аларды класстарга бөлдүк. 1929 жылы балдар электрондун массасына барабар, бирок заряды оң болгон бөлүкчө бар деп алдын ала айтканда, аны болсо Поль Дирак айткан. 1929 жылы божомол деп айткан. Ал эми 1931 жылы ушул бөлүкчөнү Вильсандын камерасынын жардамы менен космостук нурлардын арасынан таап алган. Бул бөлүкчөнү болсо позитрон деп аташкан. Магниттик таладагы кыймыл аркылуу анын зарядын дагы аныкташкан. Ал коргоошун пластинасынан өткөн гамма нуру эки бөлүккө ажыраган. Бир бөлүкчө силер экрандан көрүп тургандай сол жака бурулуп кеткен бөлүкчө бул электрондун өзүн берген болсо, ал эми оң жака бурулуп кеткен бөлүкчө ошол электронго эле массасы жагынан дал электронго окшош, бирок электрондун заряды боюнча электрондун карама-каршысындагы бөлүкчө болуп эсептелинген. Ал болсо оң жака кыйшайган, анын заряды плюс болуп эсептелинген. Мына ушул коргоошундан өтүп аткан гамма нуру ушинтип эки бөлүккө бөлүнүп кеткен балдар бул магнит талаасына жайгаштырган учурда ушундайды байкашкан дагы. Бул бөлүкчө берген тиректердин ийрилик радиусу жана бөлүкчөнүн энергиясы боюнча анын зарядын массасын аныктап алышкан. Ал коргоошундан өткөндө энергиясынын бир бөлүгү жоголгон балдар. Элементардык бөлүкчөлөрдүн реакция кезинде бир бөлүкчөнүн жоголуп кетиши бул аннигиляция деп аталат да. Бул ачылыш илимде аябай сенсацияны жараткан. Мына ушул электрондун туруктуу эместиги жаралгандан кийин же болбосо анын экинчи бир карама каршы бөлүкчөсү жаралгандан кийин аябай илимде сенсация пайда болуп окумуштуулардын кызыгуусу жаралган. Мына көрүп атасыңар, кийинки сүрөттө дагы биздин гамма бөлүкчөбүз келип туруп электронго жана позитронго ажырап кетти. Демек биз электронго окшош бөлүкчөнү эмне деп атап алдык? Позитрон деп атап алдык. Аны 1931 жылы Вильсон камерасынын негизинде таап алышкан. Ал эми химиядагы символикалык белгилер менен туюндура турган болсок, анын реакциясы гамма барабар электрон жана кошулган позитрон болот. Мына ушул жерде кандайдыр бир энергия дагы бөлүнүп чыгат балдар. Эми карагыла, ушул жерде эки бөлүкчө кайра позитрон менен электрон кагылышып кеткенде эмне болот деген суроо туулат да. Эгерде позитрон менен электрон кагылышып кетсе, анда гамма нуру эки эсеге чоңоюп кетет балдар. Биз анда мына ошол реакцияны карай турган болсок, мына көрдүңөрбү? Демек позитрон менен электрон кагылышканда гамма нуру эки эсеге жогорулап кете тургандыгын байкадык. Бул антибөлүкчө электрондун антибөлүкчөсү позитрон деп аталат деп айттык. Эми балдар, мына ошол бета ажыроо кезинде ядродон электрондор учуп чыгат деп айтпадык бе? Мына ушул ядродон электрондор учуп чыгып турат. Силер билесиңер муну радиоактивдүү элементтерди өтүп аткан учурда. Бирок деген силер билесиңер да, бул бета ажыроо каяктан келип чыкты деген суроо туулат да. Себеби ядронун ичинде электрон жок да, туурабы? Электрон ядродон учуп чыккандан кийин анда бул нейтрондун ичинен учуп чыккан болуп эсептелинип калат да. Демек бул жерде нейтрондун ичинен бир электронго окшогон бөлүкчө учуп чыгып кетип калса, анда нейтрондун саны бир электронго окшогон бөлүкчөнүн массасына барабар болгон санга кемип калат. Анда демек бета ажыроо кезинде нейтрон протон жана электронго ажырады деп айтабыз. Натыйжада протон ядродо калат да, электрон ядродон учуп чыгып кетип атат. Бирок мында таң каларлык бир нерсе пайда болду. Ушул нерсени биринчи жолу Паули нейтрон ажыраган кезде протон жана электрондон башка дагы бир көрүнбөгөн энергия бөлүнүп чыгат деп биринчи жолу айтып чыккан. Бул энергияны, бул көрүнбөс энергия болуп эсептелинген балдар. Бул көрүнбөс энергия ошол учурда да абдан сенсацияны жараткан. Мына ушул көрүнбөгөн бөлүкчөбүз балдар, кийин ага Ферми деген мына окумуштуубуз
нейтрино деп ат койгон. Силер экранда мына ушул нейтринонун пайда болуу реакциясын көрүп атасыңар. Каралычы, нейтрондун ичинен протон менен электрон ажырап кетти. Бет ажыроо кезинде мына ушул электрон ядронун ичиндеги нейтрондон бөлүнүп чыгып атат. Демек ошонун натыйжасында протон пайда болуп калды ядродо. Демек протондун саны бирге көбөйүп кетти ядронун ичинде, андан сырткары дагы көзүбүзгө көрүнбөгөн бир нур бөлүнүп чыгып атат. Бул бөлүкчөнү болсо биз көрүнбөс бөлүкчө же болбосо нейтрино деп атадык, э балдар. Нейтринонун дагы карама каршы бөлүкчөсү кийин табылган. Азыр айта кетели чогуу эле, бул антинейтрино деп аталат. Антинейтринонун болсо белгилениши мынакей, ошол нейтриного окшоп эле ню менен белгиленет, бирок анын үстү жагына балдар сызыкча коюлуп коюлат. Бардык эле элементардык бөлүкчөлөрдүн анти, башкача айтканда карама каршы белгисиндеги бөлүкчөлөрдүн үстүнө ушундай сызыкчалар коюлат. Демек балдар, бизге мына электрондун карама каршы белгидеги бөлүкчөсү, анти бөлүкчөсү позитрон болсо, ал эми ушул нейтрон ажыраганда, протон менен электронго ажыраганда дагы бөлүнүп чыгып аткан нейтрино бөлүкчөсүнүн анти бөлүкчөсү, бул антинейтрино деп аталат. Нейтрино деген бул нейтрончо дегенди билдирет да, башкача айтканда балакай деген сөзгө окшошту түшүнсөк болот. Демек балдар, мына эми карайбыз, мына ушул нейтрино булар нур сыяктуу бөлүкчө деп айтпадыкпы? Демек карасаңар, электрдик жагынан нейтралдуу болгон жеңил бөлүкчө бул. Космостук мейкиндикте 1 сантиметр квадрат аянтка орточо 300'гө жакын нейтринолор туура келет. Булар болсо, демек балдар, бизде космосто жүргөн бөлүкчө болуп эсептелинет. Ошондуктан биз башында айтып кеттик, Вильсон камерасынын негизинде космостогу нурлардын арасынан табылган бөлүкчөлөр болуп эсептелинет деп, э. Демек балдар, мына ошентип бөлүкчөлөрдүн анти бөлүкчөлөрү бар экен дедик. Мына карасаңар, протондун дагы анти бөлүкчөсү бар, бул болсо антипротон деп аталат. Силер билесиңер, протон кандай зарядка ээ балдар? Протон оң зарядка ээ. Демек антипротон болсо массасы жагынан протонго окшош, бирок деген белгиси жагынан же заряды жагынан протондун карама каршысы. Демек протон өзү плюс белгиде болсо, анда антипротон минус белгидеги бөлүкчө болуп эсептелинет. Андан сырткары нейтрон, нейтрондун дагы карама каршы белгисиндеги бөлүкчө табылган, бул антинейтрон деп аталат. Мына силер дагы эле көрүп турасыңар экрандан, жана дагы айтып кеткенбиз, бул жерде элементардык бөлүкчөлөрдүн классификациясын көрсөтүп атабыз. Мына элементардык бөлүкчөлөрдүн классификациясында жана биз болсо анти бөлүкчөнү белгилебей кеткенбиз, эми болсо даана белгилеп койдук. Ар бир бөлүкчөнүн өзүнүн анти бөлүкчөсү бар экен, бирок бир гана фотондун болсо балдар анти бөлүкчөсү өз экен да, анти бөлүкчөсү жок экен. Эми балдар, мына ушул бөлүкчөлөрдү кантип биз эсептеп алабыз деген, же болбосо кантип каттап алабыз, кантип билебиз бөлүкчөлөр бар дегенди карап өтөлү. Бөлүкчөлөрдү каттоонун ыкмаларын карайбыз. Буга сентиляциондук эсептегичтер, камера методдору, иондоштуруучу эсептегичтер, калың катмарлуу фотопластинка методу болуп эсептелинет. Демек мына ушул каттоо же эсептегичтер деп айтсак болот, ушул эсептегичтердин кээ бир методдору менен таанышалы. Биринчи жолу ушул эсептегичтерди 1908 жылы биринчи Ханс Гейгер немес физиги түзүп чыккан эсептегич. Бирок мына ушул Гейгердин эсептегичин кийин болсо дагы эле немес окумуштуусу Вильгельм Мюллер өркүндөткөн балдар. Ошондуктан биз бул эсептегичти Гейгер Мюллер эсептегичи деп атап коебуз. Алын терезечесин азыр схемасын көрсөтүп мен силерге айтып берейин, э. Гейгер Мюллер эсептегичи айнек терезечеси бар металл түтүктөн турат. Түтүктүн ичинде ичке зым орнотулган, түтүктөгү аба сордурулуп салат да ага болсо неон, аргон деген газдар толтурулат. Металл цилиндри катодтун милдетин аткарат, ал эми ичке зымыбыз анодтун милдетин аткарат, ал эми болсо анын жанындагы болсо катодтун милдетин аткарат. Качан бөлүкчө терезечеден киргенде газ иондолот. Анод менен катодтун ортосунда электрдик заряд жүрөт.
Эр каршылыгы аркылуу электр токтун импульсу пайда болуп турат. Мына ошондой учурда анод менен катоддун ортосунда жогорку чыңалуу берилгенде күчтүү электр таласы пайда болот. Аны силер электрдик бөлүмдөн билесиңер да балдар. Эсептегичке кирген радиоактивдүү бөлүкчө анда газдын нейтралдуу атомдорун иондоштуруп жиберет. Туурабы? Пайда болгон электрондор анодко алеми оң иондор болсо катодко кыска убакыттын ичинде импульсун берип пайда болот. Кыска убакытта пайда болуп калышат да. Иондошкон атомдордун саны кирген бөлүкчөлөрдүн өлчөмүнө, массасына, зарядына жана ылдамдыгына жараша токтун импульсу пайда болуп турат. Мындай байланыштар аркылуу ошол изилденип аткан бөлүкчөлөрдүн зарядын ылдамдыгын аныктап алсак болот. Демек, токтун импульсу күчөтүлүп, анан санагычтарга берилип турат. Анда бөлүкчөлөрдү санагычтар менен эсептеп алабыз. Демек, мына ошол санагычтарды болсо биз мондай экрандан көрүнүп турган приборлор аркылуу көрүп алабыз. Ал эми тетиги түтүк болуп эсептелинет. Астындагысы болсо санагыч. Ошол жерден биз бөлүкчөлөрдү санап турабыз, балдар. Бөлүкчөлөрдүн чоң энергиялуу бөлүкчөлөр газдардын атомдорун иондоштурууга жөндөмдүү экендиктерин азыркы кездеги эң жакшы приборлордун бири болгон Вильсон камерасынан дагы далилдешкен, балдар. Бул Вильсон камерасын болсо шотландык физик Вильсон түзүп чыккандыктан Вильсон камерасы деп аталат. Биз болсо ушул эсептегичтен башка дагы Вильсон камерасын жардам менен таап алсак болот экен да, башкача айтканда жана элементардык бөлүкчөлөрдү каттап алсак болот экен. Демек, Вильсон камерасын жардам менен тез кыймылдоочу бөлүкчөлөрдүн изин сүрөткө тартып алса болот. Бул приборду 1911-жылы англиялык физик Вильсон тарабынан айттык табылган деп, анын жардам менен зарядталган бөлүкчөлөрдүн траекторияларын көрүүгө да болот, сүрөткө тартып алууга дагы болот деп айттык, туурабы? Демек, бул болсо сууланып коюлган желатиндин катмары сүрөттөн көрүнүп тургандай поршендин үстүнө жайгаштырылат дагы поршенге туташтырылат. Силиндрдин ичиндеги газ поршенди тез жылдырганда бул жерде адиабат кеңейип пайда болот. Ошол мезгилде ал жерде камерага зарядтуу бөлүкчө түшөт. Сүрөткө тартылат да түшүп калат. Ал өз жолундагы газ молекулаларын иондойт жана да иондорго сун тамчылар жабышып туман түрүндө изди пайда кылат. Мына ошол көрүнгөн издин жардамы менен биз болсо бөлүкчөнүн касиеттерин аныктап алат экенбиз. Мына Вильсон камерасын жардам менен сүрөткө тартылган траекторияны көрүшүн жардам менен анын энергиясын, чоңдугун, андан кийин анын массасын же болбосо дагы ылдамдыгын билип алсак болот экен. Мынакей, альфа бөлүкчөлөрү салыштырмалуу жоон, үзгүлтүксүз из калтырса, ал эми протондор болсо ичкерээк, ал эми электрондор андан дагы ичке издерди калтырат экен. Мына ошол издеринин натыйжасында биз ал бөлүкчө же протон, же нейтрон, же электрон экендигин аныктап алсак болот экен, балдар. Демек, ушинтип биз элементардык бөлүкчөлөрдү каттоонун кээ бир методдорун карадык. Бул жерде бизге Вильсон камерасы жана Гейгер-Мюллер эсептегичтери берилди. Мына ошол эсептегичтер аркылуу зарядталган элементардык бөлүкчөлөрдү каттап алсак болот экен. Силер болсо экрандан ушул жерде кичинекей видеону көрүп алып, мынакей. Мына балдар каралычы, мынакей. Жанагы биздин болсо пленкага же болсо көйкчөгө ушундай бөлүкчөлөрдүн издери калтырылып турат. Мына ошол бөлүкчөлөрдүн издери аркылуу биз ошол бөлүкчөлөрдү химиялык жана физикалык касиеттерин аныктап алат экенбиз. Демек, жоонурактары алар болсо жоонураак из калтырганы, чоңураак бөлүкчө, ичке из калтыргандары массасы боюнча кичинекей бөлүкчө деп аныктап алсак болот экен. Мына ошентип, балдар, бүгүн биз элементардык бөлүкчөлөр жана аларды каттоонун боюнча маалыматтарды алдык. Анда эмесе, балдар, ушу менен биз бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы. Силер бүгүн элементардык бөлүкчөлөр, антибөлүкчөлөр жөнүндө жана аларды каттоо боюнча маалыматтарды алдыңар. Үйдөн болсо мына ушул параграфтарга арналган темаларды окуп келесиңер. Демек, 82, 83, 84 параграфтарды окуйбуз дагы башка биз азыр айтпай кеткен элементардык бөлүкчөлөр боюнча дагы кенен маалымат аласыңар деп ойлойм. Кийинки сабактан көрүшкөнгө чейин саламатта калгыла, балдар.